Ассалому алейкум, ардактуу биздин Москва Кыргызстан каналынын катталуучулары! Биз сиздерге кезектеги сатылуучу унааны көргөзөбүз. Бул унаабыз Volkswagen Polo үлгүсүндөгү унаа. Машина таксиде иштейт экен. 2014-жылкы лицензия, 2024кө чейин таксиде иштей турган лицензиясы бар экен. Объем 1,6, механика дейт. Состояниясы: мотор, коробка жаңы басылган дейт, ходовой жакшы, алган адам только айдайт экен. Мына, достор, сиздерге ички салондорун көргөзө кетели. Кожаный чехолдо экен, көрсөңүздөр болот. Пробег 247 500 дейт ээси. Сиздерге алдыңкы салон. Мынакей, достор, бир катар көз чаптырыңыздар. Бул жагынан дагы салонун ачып көргөзүп коелу. Мынакей, достор, механика. Бул арт жагынан дагы арт жагынан көргөзө кетели. Төрт дайнектин электро көтөргүчтүү экен. Мына, достор, даяр таксиге чыга турган унаа экен. Эгер мен такси кызматында иштейт элем десеңиздер, 2014төн 2024кө чейин лицензиясы бар дейт. Ошол, достор, унаа жаккан болсо, кайрыласыздар. Көпчүлүк күтүп атса керек. Баасы 350 000 рубль экен. Биз ээсинин номерлерин видеонун астына жазып коебуз, жаккан болсо, байланышасыздар. Шашылыңыздар, достор, 350 000 рубль, Volkswagen Polo, Москва шаарында. Номер видеонун астында болот.